Тала тоону жаңырттып, мамук сунду кар баскан күмүш чапан кийинди, арча кайың табылгы аяз ата кан китеп, башта берди балдарга кызы коюн табылды. Калтап аптап кебелеп, кал асмандан эненет, аппак болду тейбети, бул үчүн жок эмес. Сак тиектен сактан, ак атада аккан, эз ата эз тугайы, тат кечиче каспагын. Аяз ата татыйып, тапый тада кайды, кетемин деп эткидый, кото тугат кайды, кейи битке даныдый, тото тугат кайды. Токой тоон этеги чыралдыр жетел, торчу отолтура, тасып сөйтеди, жайык кышылары чешул токой арысы, жаңа баскамалады жашына кайбалдатты. Эшки кетип жаңыга орун берет турбайбы, кос эшки жыл кел жаңы жыл. Тегеренип бирдайлы.